2020-жылдын 8-апрелинен тартып Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлиги өлкөдө түзүлгөн кырдаалга байланыштуу мектепке чейинки жана жалпы билим берүү уюмдары үчүн билим берүүнүн дистанттык формасын сунуштайт. Дистанттык билим берүү учурунда төмөнкү жолдор аркылуу окууга болот. Бала бакчалардын тарбиялануучуларына жана биринчи класстан төртүнчү класска чейинки окуучуларга «Баластан» телеканалынан, бешинчи класстан 11-класска чейинки окуучуларга «Санат», ЭлТРдин «Билим жана илим», бешинчи канал жана «Пирамида» телеканалдарынан жадыбал боюнча видео сабактар эфирге чыгарылат. «Мега 24» мобилдик тиркемеси. Тиркемеде телеканалдардан чыгарылган бардык видео сабактар жана башка окуу материалдары толугу менен жайгаштырылат. Тиркемедеги материалдарды «Мегаком» мобилдик операторунун бардык абоненттери акысыз пайдалана алышат. intober.kg жана yaclass.ru билим берүү платформаларын бардык окуучулар жана мугалимдер акысыз пайдалана алышат. oku.edu.gov.kg, ibilim.kg, bb.edu.gov.kg, kitep.edu.gov.kg билим берүү ресурстарын пайдаланып окуу. «Мегаком» компаниясы мугалимдерге жана окуучуларга корпоративдик номерлерди сунуштайт. Бул номерлер аркылуу мугалимдер жана окуучулар төмөнкү акысыз мүмкүнчүлүктөр менен пайдалана алышат. WhatsApp жана Zoom мобилдик тиркемелери. «Мега 24» мобилдик тиркемесин түйүн ичинде акысыз баарлашуу. WhatsApp жана Zoom мобилдик тиркемелери аркылуу окуучу жана мугалим бири бири менен байланышуу мүмкүнчүлүгүнө ээ. Урматтуу ата энелер, балдардын дистанттык формада билим алуусуна, билим алуусунун үзгүлтүккө учурабашына сиздер да көмөктөшүңүздөр.